Учурда трассанын боюнда кооптуу деп эсептелген суюлтулган газды Бишкектин ар бир көчөсүндө кездештирүүгө болот. Бул мыйзамсыз иштерди жөнгө салуу максатында экологиялык, техникалык коопсуздук мамлекеттик инспекциясы атайын рейд уюштурду. Унаада сатылган газ кооптуу экенин эскерткен инспекция кызматкерлери айып пул салышты. Ага карабастан газ саткандар өз ишин улантып жатышат. Эми чара мындай көрүнөт. Азыр кайра чакыртабыз, кайра эскертебиз, албасы правоохранительный органдарга беребиз. Аткарбай атат могу эмени. Болот Ибраевдин айтымында суюлтулган газды сатуу жай жана кыш айларында абдан кооптуу. Көпчүлүк мыйзамсыз газ саткандар трассанын жана үйлөрдүн жанында туруп сатышат. Мындан тышкары жол бою электр зындары тартылып тургандыктан бул сатуулар абдан кооптуу, дейт инспектор. Мына взрывной волна могуларды снесет. Адам жертва болот мисалы. Машине мына трасса, людный трассанын жанында өтүп баратат. Кетип баратканда жарылсам эмне болот? Соответственно, жертва болот. Рейд учурунда мыйзамсыз иштеген ишканаларда көп кездешти. Буларга канчалык көп айып пул салынбасын, аны төлөп коюп, унааны каалаган жерге токтотуп алышып, ишин улантып жатышат. Негизи мыйзам боюнча атайын мэрия жер бөлүп берип, өрт коопсуздугу эске алынышы керек, дейт Болот Ибраев. Чарабыз көрөбүз, буларга юридический лицолор саттырса, могулук сатып 10 000 чейин, физический лицо 5 000 чейин штраф салабыз. На первый раз. Экинчи жолу кайра эметсе повторный кылып туруп штраф салабыз, милицияга беребиз. Правоохранительный органга, тигилерге беребиз. Кара жыгач конушуна жакын Горький көчөсүндө мыйзамсыз суюлтулган газды студент бала сатып отурган. Аны текшергенде бир дагы тийиштүү уруксат кагаздары жана патенти жок болуп чыкты. Ижара боюнча келишим кагаздары да болгон эмес. Ошол эле газ Казакстандан келет. Иштеген 4-5 ай. Реализатор. Башкачтык. Коопсуздукту эми өтүп атпаймынбы? Азыр окуп жатам эми. Центр жакта окууда. Газды шеф өзү алып келип берет, өзү эметип берет. Газдын ар бир килограммы 50 сом болгондуктан бир газ баллон 500 сомдон сатылат. Эптемей оокатты мыйзамсыз салтка айлантып алган сатуучулар бир дагы тиешелүү документтерди көрсөтө алышкан жок. Бул багытта мамлекеттик экологиялык техникалык инспекциясы такай текшерүү рейдтерин уюштуруп турмакчы. Өкүнүчтүүсү ал текшерүүлөр бир жылда бир гана болмокчу. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Бакиров, Next TV.